Арбагыла, менин туугандарым, жакындарым, достор, пикирлештер, мени жакшы көргөндөр да, жаман көргөндөр да, ар бирибиздин кызыкчылыктарыбызга карабастан, азыркы учурда биз теңбиз. Баарыбыз, каалайбызбы, каалабайбызбы, жаңы жылды тосуп жатабыз. Жаңы жылдын башталышы ар бирибиздин жеке кызыкчылыгыбызга, каалообузга баш ийбейт. Андыктан бул мүмкүнчүлүктү пайдаланып, сиздерди жаңы жылыбыз менен куттуктайм. Ар бирибизди так ушул учурда «Мен адаммын» деп айтууга чакырам. Дүйнөдө биздин 8 миллиард адамдын арасындагы бир адаммын. Жаңы жылдын кирип келгениндей эле, убакыт бизден көз каранды эмес. Биз качан төрөлөбүз, качан бул дүйнө менен коштошобуз, бул дагы бизден көз каранды эмес. Социалдык статус, бийлик, кызмат же мүмкүн сиз бүгүн акыркы акчаңызга балдарыңызга таттуу белек алып келип, бактылуу көз ирмем тартууладыңыз же азыркы учурда, так ушул учурда сиз жумушта дагы деле отурасыз. А бирок убакыт, эртеңки күн азыркы учурду бир заматта, бир көз ирмемде биздин каалообузга карабай өзгөртүп коюшу мүмкүн. Кандай болбосун, убакытты токтото албайбыз, жаңы жылдын келишин токтото алган жокпуз. Ошол эле учурда ар бир учурду кантип жашоо адамдын колунда. Бул тандоо укугун эч ким, эч нерсе колубуздан тарта албайт. Ошондуктан жаңы жылда ар бирибизге бири бирибизди, өзүбүздү сыйлоону, боорукерликти жана мээримдүүлүктү, сүйүүнү жана үмүттү, жоопкерчиликти жана жаратмандыкты ар бир учурда тандоо менен жашоону каалайм. Жаңы 2024-жылда эски таарынычтарды кечирип, мекенибиздин тарыхын жаңы барактан баштайлы. Ар дайым теңдикти, ынтымакты жана демократия баалуулуктарын сактоону тандап, эркин, жоопкерчиликтүү, даанышман коом курууга жол ачып, жаңы жылды баштайлы. Ар бир аялды, кичинекейди сый урматка, камкордукка алып, баалаган коомду түптөйлү. Анткени бактылуу гана энелер бактылуу, күчтүү коомду тарбиялайт. Бул сапаттар жана баалуулуктар биздин кыргыз элибиздин өзгөчөлүктөрүн аныктайт. 2024-жыл ар бирибизге бакыт, ырыскы, ынтымак, дөөлөт, молчулук алып келип, кыялдар, аруу тилектер орундалып, өзүбүзгө болгон ишенимдин бек болушун, чечкиндүү жаңы бийиктерди багындырган жыл болсун. Мекенибиз дүйнөдө тең атаандаш, өнүккөн, күчтүү мамлекет катары таанылганына тилектешмин. Жаңы жылыңыздар менен!